артист десе эле ойлойт эчтекени ойлобогон, бир ойноп күлүп, жыргап эле киного тартылып анан спектакльде ойноп жүр. Жок, андай эмес. Артисттердин баары духовный болот. Жан дүйнөлөрү назик. Артисттердин баарынын жан дүйнөсү ушундай ачык, бир назик, анан көп нерсени өзүнүн через ушуруки жан дүйнөсү аркылуу өткөрөт. Анткени көрүүчүлөрдүн ыйын дагы, кол чабуусун дагы, жаман көрсүн, жакшы көрсүн, баарын биз өзүбүз аркылуу өткөзөбүз. Саламатсыздарбы, Эркин Тоо YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн бизде Эркин Тоо сайтында YouTube каналында конокто Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисткасы, жаштар сыйлыгынын лауреаты айтылуу Айсалкын Кыйыкбаева эжебиз конокто болуп отурат. Саламатсызбы эже? Жакшысызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Чыгармачылык кандай? Жакшы болуп жатабы? Биринчиден ошол убакыт бөлүп келип бергениңизге абдан чоң рахмат. Анан сизге ошол кайрыла турган бир суроо болуп атат. Буга чейин ошол театрдын тарыхында биз сизди көрүп келатабыз. Өмүрүңүздүн урунттуу учурларын, мындайча айтканда жаштыгыңызды, сулуулугуңузду бүтүндөй эле театр сахнасына арнап, ошол сахнада жашап келаткандай сезилесиз да. Ошол сырттан караганда бизге ушундай сезилет. Чындыгында кандай негизи баягы театр сизге канчалык жашооңузда мааниге, канча пайызын ээлеп турат? Театр мен үчүн менин бүтүндөй жашоом, менин жан дүйнөм, менин үй бүлөм десем дагы болот, менин коллективим. Жамандык, жакшылыкта биз ушунчалык биригип, бирге болуп, баардык нерсени театрдын коллективи менен көтөрөбүз. Рахмат эже, аябай сонун айтып бердиңиз. Ошол эгерде бала кезден баштап актриса болууну кыялданып, максат кылып койгон болсоңуз, ошол мезгилдерде сиздин мындай идеал туткан актрисаңыз болду беле? Кимдерди көрүп ошолордой болгуңуз келчү эле? Идеал туткан актрисам болгон, албетте, баягы бала кезде ошол эле Бакен Кыдыкеева, Күмүш Алиева, Төттө Турсунбаева, Жамал Сейдакматова, биз ошолордун киносу, биз ошолордун театрдагы спектакльдери менен чоңойдук да. 9 класс белем же 10 класс белем, ошол убакта мен Күмүш Алиевага кат жазып, мен сиздей актриса болгум келет, мен эмне кылышым керек, кандай кылышым керек дегенде, эжем ага кайра жооп берген. Сен биякта искусство бар, биякта театральный моундай училище бар, ошол жака келип окусаң, анан кийин минтсең, тигинтсең, анан актрисалык жолду баштайсың деп кайра мага жооп берген нерсеси мени ушунчалык бир кандай дейт, алып учуп дем берип, мен ошол убакта уже өзүмө болду актриса болом деген жолду тандап алып, ошого жеткенге аракет кылып, ошо окуп, чокуп, билим алып дегендей, ушундай бир жол менен актриса болуп келатам десем болот. Ошол эле эжелерибиз. Анткени мен келген жылы, мен ушул театрда иштеген жылдары Күмүш Алиева эже дагы бар болчу, Кыдыкеева эже дагы бар болчу. Кыдыкееваны көрүп калдык. Тюзда мен биринчи эмгек жолумду Тюзда иштеп баштадым. Эже ошол Тюзда иштечи. Эже менен чогуу отуруп, ушундай чогуу отуруп сүйлөшүп калган күндөрүбүз болду. Сүрөттөрүбүз бар. Ошондуктан мен бактылуумун деп ойлойм. Мен ошол эле Күмүш Алиева менен бирге сахнада иштеп калдым. Сахнада иштедим. Ошондуктан мен өзүмдүн жолумду ушул жерден баштап, анан эми жаратканым кандай убакыт берет, кандай күн берет, кеткиче ушул жакта эле болушум керек деп ойлойм. Чын эле, бирок сизди театрдан бөлүп кароого мүмкүн эмес негизи эле. Айсалкын эже, буга чейин сиз аткарып жүргөн ролдордун ичинен сиздин жан дүйнөңүзгө эң жакын роль кайсыл роль болду? Мындай кайра-кайра ойногуңуз келип турган, жана эмне себептен ошол ролду абдан мындай жакшы көрдүңүз? Негизи ушундай болот болуш керек, Болот да, ошондой жан дүйнөңө бир жакын ролдор болот, бирок мен тиги ролум жакын, анан бул жаман деп айта албайм. Анткени мага эпизоддо чыккандагы эң кичинекей роль дагы мага жакшы. Бир өзүңдүн жан дүйнөңө жакын жакшы бир роль болушу мүмкүн да, же болбосо башынан аягына ойной турган деле чоң спектакльдерге ролуң деле жакшы болот. Бул жаман, анан бул жакшы, анан могул эң жакшы көргөн ролум, анан могуреки анча деле жакшы көрбөйм деп мен ролдорумду бөлбөйм. Мен бир спектакльде мен Эркайымды, Тумарды, Алиманды кандай ойносом, мен эпизодический дагы ролдорума бардыгына бирдей мамиле кылам, бирдей ойнойм, бирдей жакшы көрөм. Ошол байкашыбызча көп жылдардан бери Эркайымды аткарып келатасыз, негизи эле баягы мыкты аялдардын, аял заттын, же болбосо баягы главный негизги ролдогу аялдардын образын берип келатасыз. Эркайымдыкы, Тумарханша, Алиман. Ошол аткарып аткан учурда, образга кирип аткан учурда
андан кийин кандайдыр бир адамдын мүнөзүнө жугушу мүмкүнбү аткарган ролдогу мүнөз? Аткарган ролдогу сахнадагы ролуң андан кийин мен менен кошо жашап ошол эки образ жок, андай болбойт. Андай болбойбу? Андай болбойт. Мен сахнага чыгам, жумушум катары ошол образды аткарып, ойноп, элге тартуулап, элдин жан дүйнөсүнө бир рахат тартуулайбыз. Андан кийин за кулиса чыгып кеткенден кийин силердикине окшогон эле жашоо башталат. Өзүбүздүкү эле, өзүбүздүн жашообуз башталат. Анан мен жашоодо деле эркайым, анан кийин жашоодо деле тумаар, анан алиман боло албайм. Андай эмес. Жумушка кандай келесиң? Врач жумушуна келип операция кылып, кайра үйүнө барып деле операция кыла бербейт да. Мугалим үйүнө келип алып деле мугалим боло бербейт да. Ошол сыяктуу биз үйгө барганда да актриса болбойбуз. Жөн эле эне, аял, кадимкидей эле эл жашап аткан жашообу жашап кете беребиз. Мен мисалы үчүн чыга калып, анан мен образдан чыга албай атам. Мен кечке эле ушу эркайым, мен андай эмесмин, андайым жок мен. Мына ошол мына сахнага чыгам деп турган секундтарда, минуталардагы адамдын маанайы же болбосо актер, актрисалардын маанайы, ага чейинки болгон маанайы чыккандан кийин таасир этиши мүмкүнбү ролду жаратып аткан учурда? Мисалы, ар кандай учурлар болуп калат да, кээде бир себептер менен адамдын маанайы өтө начар болушу мүмкүн, же өтө жакшы болушу мүмкүн. Ошол таасир этеби? Ооба, кээде жок. Мисалы үчүн мына азыр чыгам деп турганда, же бирси кадимкидей жашоодогу бир учурларда сенин жашоодо кетип бараткандагы бир эми болот да, айылдан бир кабар келип калат, бир тууганыңдан бирдеме сөз болуп, ортодо бир жаман маанай менен театрга киргенден кийин сенин акың жок ошол маанайды сахнага алып чыкканга. Анткени сени көрүп отурган көрүүчүлөр сенин маанайыңды көргөнү келген жок да, жаман маанайыңды. Сен ошо аткарган ролду, образды көргөнү келишти. Ошондуктан за кулиса калат ал нерсенин баары. Сахнага чыгасыңбы, ошол жаман маанайыңды унутуп коюп, жакшынакай болуп, каткырып күлүп, сахнага чыгып, ойноп берип, анан кийин ал проблеманы, анан кийин спектакльден кийин өзүң чечип алышың керек да. Көрүүчүлөрдү сыйлаш керек. Көрүүчүлөрдүн ушул жака атайын өзүмдүн көңүлүмдү ачам деп келген көрүүчүнү сыйлаш керек. Анан менин маанайым жаман эле бүгүн спектакль ойнобойм дегенге биздин акыбыз жок. Анткени биз жумушка келдик. Мына ошол жылы театрдын сезону укмуштай бир башкача болду да. Сиздерге өзүңүздөргө сезилдиби? Мындай иш учурунда, процесстин жүрүш учурунда өзүңүздөргө да сезилдиби? Кимдерге рахмат айтат элеңиздер? Эмне себептен мындай ушунчалык бир башкача сезон болду? Быйыл өзгөчө болду да негизи. Ооба, анткени биз бир 2 жылдай ремонтто отуруп калдык. Анан пандемия болуп отуруп калдык. Анан ремонтубуз кичине созулуп калды. Анан кийин ошо Назым Төлгө менен ачабыз деп, Назым Мендебайыров Төлгө менен ачканда аябай сонун болду, аябай бир жогорку деңгээлдеги жакшы бир ачылыш болду. Ошого жараша театрыбыздын бүтүшү дагы, ремонту дагы ошондой деңгээлде болду. Көрүүчүлөрүбүз дагы абдан ыраазы болуп, театрдын көрүнүшүнө ыраазы болуп, театрдын ичиндеги ремонтко ыраазы болуп, эң негизгиси сахнадагы болуп жаткан биздин спектаклибиздин коюлушуна, ойношуна актерлордун ушунчалык ыраазычылыктарын билдирип кетип атышты. Бул жерде албетте режиссердун эмгеги чоң, актерлордун эмгеги чоң. Ошондой эле биздин театрыбыздын жасалгасына ушунчалык жакшы көңүл бөлүп, өтө бир кандайдыр бир жакшы дизайн менен жасалган нерселерге буга Асылбек байке биздин директорубуздун эмгеги чоң. Анан бизге театрда, сахнада ойногонго шарт түзүп берип аткан ошол Асылбек байкеге дагы, режиссерлорго, ошол биздин Ходурук көркөм жетекчибиз Назымга дагы чоң рахмат айтышыбыз керек. Анткени жогорку деңгээлдеги жакшы спектакль чыгарып берди көрүүчүлөргө. Төлгөнү укмуш айтышты негизи. Марат Козыкеев агайды ушунчалык жакшы билебиз барыбыз, ушунчалык жаркын, ушунчалык харизмасы күчтүү, мыкты инсан эле, актер эле. Мына ошол адамдын искусство чөйрөсүндөгү орду тууралуу, турмуштагы орду тууралуу, инсандык асылдыгы тууралуу ошо сизчелик эч ким билбейт болуш керек деген ойдобуз. Ошол бир өзүңүздүн оозуңуздан бир жаркын эскерүүлөрдү уксакпы? Кандай бир жаркыраган эскерүүлөр болуш керек? Эми Мараттын кеткенине быйыл 5 жыл болуп калды. Марат жөн эле мындай жөнөкөй адамдай болуп кетип калган жок. Анын аркасында чоң эмгектери калды, унутулгус эмгектери калды. Мына Кудай буйрса,
Саманчынын жолу токтогул сыйлыгына ээ болду. Мараттын эң жакшы эмгегинин бири болчу, эң биринчи эмгектеринин бири болчу. Ошол токтогул сыйлыгын алды. Марат адам катары өтө адамгерчиликтүү, адамдын көңүлүн калтырбаган, ар бир адамдын оюн тапкан, ар бир актердун оюн тапкан, ар бир актер менен образга кандай бир талаптарды кое билген, кайра өзүнүн ошол талапты коюп, кайра өзүнүн актердун ошол нерсени сууруп чыга ала турган жакшы бир касиети бар бир жакшы режиссер болчу. Бул режиссер педагог болчу. Ошол өзүнүн окуткан мугалимдеринин, школасынын негизинде бул нерсе жаралды го деп да ойлойм. Анан кандан берилген да нерсеси болушу мүмкүн. Атасы да, апасы да актер, актриса болгондуктан жөн эле ген дагы жөн эле кетпейт да. Бул дагы жогорку жактан Санкт-Петербургтан барып билим алып келген. Андан кийин келип Бобек Ибраевичтин кол алдында ошол кишинин көп эмгектери менен, ошол киши менен көп жүрүп, көп басып, көп туруп, ошол Бобек Ибраевичтин спектакльдеринде көп ойноп калды. Мунун баары багаж десе болот да. Өзүнүн баягы чыгармачылыгындагы тепкичтер да, улам бир тепкичке көтөрүлүп, багаж жыйнап, анан ошол багажын актерлорго берип, актерлордон кайра ошол нерсени сууруп алып, өзү каалаган нерсени. Анан кийин спектакль койгонго ошундай бир өзүнүн жакшы бир иши болду да бул нерсе. Көп окуучу, бир да убактысын текке кетирчү эмес, көп окуганга үйрөтчү балдарын дагы, мени дагы мисалы үчүн көп зарубежный классикаларды, орустун классикаларын моуну оку деп менин өзүм табитиме жараша китептерди тандап берген да күндөрү болгон. Ошондой эле өзүнүн окуучуларына да көп окуганга талап койчу. Бул эң кандай десем бир өзүнүн максатына жетип, көп жакшы спектакльдерди коюп, анан дагы деле коймок, эми Кудайдын жазган экен, маңдайына жазылган нерсе экен, бул дүйнө менен коштошуп эрте кете берди. Мараттын мүнөзү аябай мындай, кандай десем, көп ачылып айтыла бербеген, ачылган адамын өтө аз адамга ачылган, оюндагысын көп айта бербеген, көп ой топтоп жүргөн адам болчу да. Билбейм, мүмкүн ошол өзүнүн бир духовный жактан өсүшүнө дагы жардам берсе керек, анткени духовный жактан аябай бийик деңгээлге жеткен адам көп эле адамга ачыла да бербейт, көп адам менен сүйлөшө да бербейт. Ал өзү менен өзү болот. Рахмат эже, аябай жеткиликтүү жооп бердиңиз. Ушуга улай эле бир суроо болуп атат да. Сиз дагы деле ушунчалык жаркынсыз, жакшынакайсыз, анан жаштагысыз. Экинчи ирет кимдир бирөө болушу мүмкүнбү жашооңузда? Турмуш болушу мүмкүнбү? Эми Кудай буйурса, эми маңдайыма жазып койгон бирөө болсо болоттур, бирок мен дагы именно эле экинчи турмуш курам деп эле жанталашып эч кимди издеген жерим жок. Кудай буйруп койсо айла жок, буйрубаса дагы айла жок. Кудайдын буйругу, э? Баягы жалгыздыктан жабыркабайбы деп ойлоп кеттим да, бирок жабыркабайм анткени. Эми мүмкүн жабыркайттырмын, баягы кызым жанымда. Театр, спектакль, анан кийин мен жалгыз болуп калганда сөзсүз бекер отура бербейм, мен сөзсүз китеп окуйм. Мен көп, менин кызыга турган нерселерим аябай көп. Мен башынан ошол бир мындай, кандай десем, бир ааламдашуу менен, космос менен жакшы өзүм ошол нерселерге кызыгып, ошол нерселерди көп окуйм. Руханий изденүү жолунда окшойсуз, э? Мүмкүн. Ошол убакта эле мен духовный жактан да өзүмдү өстүргүм келет. Духовный жактан просто өспөй калыш, бул анда менин как бул жашоого келгендеги өзүмдүн максатымбы же кандай, жашоого келгендеги негизимди жоготуп коюшум мүмкүн да. Мен да духовный жактан өсүп, кандайдыр бир деңгээлде өсүп жетилишим керек. Ошол духовный жактан өсүүдө же руханий изденүүдө кайсыл булактарга көп кайрыласыз? Кайсыл жак, кандай китептерди окуйсуз? Мен духовный жактан изденүүдө, мен өзүм кандай десем, окуучу, мугалимимди наставник деп коет го, мугалим сиңдилерим бар. Мен качан өзүмдү жалгыз сезип, качан өзүм менен өзүм келише албай, жан дүйнөмө бир нерсе керек боло баштаганда, мен ошол кызга барып, ошол кыз менен сүйлөшүп, ошол кыздан өзүмдү керектүү суроолорду берип, керектүү жоопторду алып, ошол эле ислам жагынан, ошол эле мен түшүнбөгөн исламдын кээ бир жактарынан
өзүмө керектүү нерсенин баарын алып сүйлөшүп бир күн кечке болсо да сүйлөшкүм келет, бирок убакыттын тардыгынан, анын убакыттын тардыгынан, менин убакыттын тардыгынан кээде 1 саат 2 сааттын ичинде мен өзүмө жакшы азык алып, дальше мындай дагы өзүм моуну окуңуз, моундай кылыңыз, моундай деген сөздөр менен эметип кетем да, все равно мен как духовный жактан өзүм аябай билимдүү болбогондон кийин мен сөзсүз бир мугалим керек мага. Ошондуктан мен ошол мугалимим менен сүйлөшүп, ошол мугалимим менен аябай бир тетиги бир ааламдашууга жери сүйлөшүп, өзүмө керектүү жоопторду алып келем. Бир ченемсиз бир ырахаттануу, канааттануу сезимдери болсо керек, таппай жүргөн суроонун жообун тапкандай. Тапканда. Ошондой болот. Ошондуктан көп эле нерсеге кайгыра бербейм. Көп эле нерсени көңүлүмө ала бербейм. Көп нерсе менен тырмышып, тырышып, ошого фанат болуп албайм. Мындайча айтканда, бул кыз менин жан дүйнөмдүн эркиндигин түзүп берди дейби, кандай дейт. Ал кыздын атын айтпайсыз да, Жок. Ошол жан дүйнөмдүн бир эркин болушуна аябай жакшы жардамын берди да. Анткени жан дүйнө эркин болуш керек. Эже, анан ушул ар бир адамдын жашоого келгенде баягы өзү билип билбей, сезип сезбей алдына бир жакшы зор бир миссиябы, максатпы коюп алат го. Кээ бир адамдар ошону аткара албай бир бөксөрүп жүрүп деле кетип калышат жашоодончу. Кээ бир адамдар аткарышат, кандайдыр бир деңгээлде баягы толук болбосо дагы бир канааттандырарлык деңгээлде өздөрүнүн миссиясын же бийик максаттарын аткардык деген ой болот да. Сизде канааттануу барбы? Өзүңүз баягы аябай ыраазысызбы? Максаттарыңыз бала кездеги, андан кийинки бийиктиктериңиз аткарылдыбы? Да, бала кездеги ой максаттарым аткарылды десем болот. Канча бир процентке аткарылды. Бирок менин жашоого келгендеги максатым только эле ушул сахнага чыгып спектакль ойнош эмес. Болуш керек деп ойлойм да. Только эле ушул максатым ошого чыгып адамдарга күлкү же жан дүйнөсү бир азык тартуулаш эмес. Мен дагы бул жашоодон өзүмдүн жан дүйнөмө азык алуу. Мен дагы духовный жактан өзүмдү өстүрүү. Адамга канчалык берсем, мен кайра ошончолук өзүмө башка жактан бир источниктен ошондой билим алышым керек. Азыр аябай эле, кандай десем, азыр аябай эле бир көп нерселер бар. Бирок мен өзүмө керектүү гана нерсени алам. Керектүү гана нерсени алам. Мисалы үчүн ишенимдер көп. Ооба, ишенимдер көп. Мен Кудайга, мисалы үчүн, мен всегда ошол кимге да айтам, менин мугалимиме да айтам, мен Кудайга тырмагым менен ишенбейм, чачым менен ишенбейм, же кийип турган кийимим менен ишенбейм. Мен Кудайга жан дүйнөм менен, жүрөгүм менен ишенем. Анан когда Кудайга жаратканга жан дүйнөң менен, кийимиң менен ишенип турсаң, сен эмнеге андай кийим кийип алдың деп деле сурабайт болуш керек деп ойлойм. Адам бул дүйнөгө эмнеге жаралат? Ооба, кесибибиз бар. Сахнага чыктык, спектакль ойнодук. Андан кийин дагы адамдарды, мен өзүмчө да адам катары менин максатым бар да, бул дүйнөгө жаралгандагы. Адам бул дүйнөгө эмнеге жаралат? Адамды жакшы көрүш керек, жакшы сүйүш керек, адамга жакшы мамиле кылыш керек, жардам берүү керек, адамдын жарыгы тийип туруш керек. Ошон үчүн жаралат. Биздин келгендеги, бул жер планетасына келгендеги максатыбыз ошол болуш керек деп ойлойм. Бирөө муктаж болуп турса, ошого жардам берүү, бирөөнү бактылуу кылуу адамдын колунан келет. Баарыбыздын колубуздан келет. Биз жамандык кылбай эле, анан ушак сүйлөбөй эле бирөөнү ушактабай койсок деле ал дагы жакшылык. Ошондуктан мен ойлойм, мен өзүмдүн прям ушундай духовный жактан жетилдим, өстүм деп айта албайм. Мен жаңы эле гана ошол тепкичтерге көтөрүлүп, ошону неметип баратам. Мен сахнага да асылып эле, жок, ушул сахна менин жашоом, ушул спектакль менин жашоом, мен анта албайм. Мунун баары өтүп кетчү нерселер. Өтөт булар. Мен сахнамда Кыргыз Республикасынын эл артистин же болбосо эмгек сиңирген артисттин жаштар сыйлыгы менен барбайм да жараткандын алдына. Мен өзүмдүн жакшы мүнөзүм менен, жакшы сөзүм менен, жакшы мамилем менен, элге кылган бир жакшы бир боорукерлик нерсем менен гана барышым мүмкүн. Ошол гана саналышы мүмкүн. Анан сен жакшы роль ойнодуң эле деп мен эч аяктан мени эч ким башымдан сылабайт болуш керек. Мага дагы эч кандай льгота жок аякта. Кимибиз ким
президент дагы хан дагы кандай барат жараткандын алдында мен дагы ошондой барам, алар дагы ошондой болот. Ушунчалык бир сонун сөздөрдү айтып атасыз эже, чынында мынчалык күтпөгөм, ушунчалык башкача бир ырахаттануу менен угуп атам мен дагы. Учурда кайсыл долбоорлор менен иштеп жүрөсүздөр, эмне менен алек болуп атасыз? Азыр эми Токтоболот быйылкы жыл Токтоболот Абдымомуновдун 100 жылдыгы деп Түрксой белгиледи. Анан биздин театр Токтоболот Абдымомуновдун атын алып жүргөндөн кийин мен ал кишинин Кара Кул Ботом деген пьесасы менен эртеңден баштап иш башталат. Режиссеру Назым Мендебайыров. Ошондуктан ошол бар. Анан кийин дагы киностудияда дагы бир сериалым бар. Анан студия 1-1-да дагы бир сериалым бар. Азырынча ошол. Пландарда ошолор. Рахмат эжеке, ушунчалык сонун жоопторду бердиңиз, кызыктуу маек куруп бердиңиз. Ар дайым ушундай бир жакшы бир суроолор менен маек алышып, иштешип, бири-бирибизде болгон жакшы духовный нерселерди ачып турсак жакшы болот деп ойлойм. Артист десе эле ойлойт эчтекени ойлобогон, бир ойноп күлүп, жыргап эле киного тартылып анан спектакльде ойноп жүр. Жок, андай эмес. Артисттердин баары духовный болот. Жан дүйнөлөрү назик. Артисттердин баарынын жан дүйнөсү ушундай ачык, бир назик, анан көп нерсени өзүнүн через ушуруки жан дүйнөсү аркылуу өткөрөт. Анткени көрүүчүлөрдүн ыйын дагы, кол чабуусун дагы, жаман көрүүсүн, жакшы көрүүсүн баарын биз өзүбүз аркылуу өткөзөбүз. Ошондуктан көрүүчүлөргө, угуучуларга баардыгына ден соолук каалайм, жакшылык каалайм. Баардыгыбызда Кудай таалам тынччылык берсин. Ошол күндүн алдында баарыбыз бактылуу болуп жашай берели.